Кандайсыз, эже? Кандайсың? Жакшы беле? Жакшы, рахмат. Өзүң кандайсың? Атасыз. Салам Ушул. баарына. Кичине задание беришиңиз керек болуп атат. Мага бир задание беришиңиз керек болуп атат. Жакшылап, элдер сизди суранып атат. Сиздин задание беришиңизди күтүп атат. Баардыгы только сизге добуш берди. Рахмат мага добуш бергениңе. Бир задание болсун сизден. Чын эле утсам бересиңби? Конечно, аткара албай калсам берем. А аткарып койсом, өзүмдө калат. Любой заданияны аткарасың? Любой заданияны аткарам. Достор, чындыгында эркекче. Эркекче. Сөз бер. Эркекче. Көрүп атасыздар, кол алыштык. Эгер аткара албай кала турган болсом, берем, туугандар. Ушул убакка чейин аткарып келгем. Так что Сен мага задание бериңиз деп айттың. Аха. Мен ойлонуп көрүп ойлодум да, бир роза мага алып келсең. Бир роза? Бир роза. Аны азыр эле алып келип берип атам. Жок, мындай, андай оңой эмес. Бир роза бул жерден эмес, Дубайдан алып келишиң керек. Дубайдан, жакшылап угуңуздар, Дубайдан 24 сааттын ичинде сен барып, учуп барып келип, мага бир роза алып келишиң керек дал ошол жактан. Эмне болду? Сен эмне, анан ойлодуң беле мен оңой задание берет деп? Э? Оңоюраак задание бербейсизби? Оңоюраак деп койбойсуң сурап алып. Достор, караңыздар, автоунааны ойнотуп жатат бул жерде, караңыздар, БМВны. Анан мен кандай оңой задание беришим керек? 24 сааттын ичинде визаң кандай болот, учуп барып келе аласыңбы, барып келе албайсыңбы, ал сен өзүңдүн проблемаң. Сен өзүң задание бериңиз деп сурандың, туурабы? Ошон үчүн мен ушундай ойлоп таптым. Эже, 24 саат өзү виза, 24 саат өзү, визанын өзү 24 саатта максимальный болсо керек. Өзү визанын өзү 24 саатта чыгат, достор, азыр. Билбейм, Если 24 саат мындай минус плюс канча же ровно 24 саатпы? Жок, минус плюс эмес, ровно 24 сааттын ичинде сен мага барып, учуп барып келип, Дубайга ошол розаны алып келип беришиң керек. Мына ушундай, достор. Риск кылабыз, майли, туугандар. Сиздер да мен мындайраак экен деп ойлоп калбаңыздар. Мен, давайте, мен аткарайын. Азырдан баштаппы? Азыртадан баштап. Мына, мисалы, караңыздар, азыр датаны карап коелу. Көрүнүп атабы? Мынакей, 17-апрель, саат 12ден 42 мүнөттөй өттү. Ровно бир сутка сага. Ровно бир сутка? Ооба. Эми бул Бүгүн учуп барып келишиң керек да. Бул видео эми 12ден 45 өткөн болсо, значит, бир сааттан кийин кирет. Ошондо саат 2лерде, 2ден башталат экен да эми, а 2ден баштайлы эми. Жок, 2ден эмес, 1ден. 1ден? 1ден. 1ден. Эртең. Сен өзүң сурандың, 3 күндөн бери чалып атасың, задание бериңиз деп. Өзү чалып атат. Мен өзүм суранган жокмун, туурабы? Ошко барып кел дебейсизби, эже, одан көрө? Жок, Ошко барып келген оңой эле да. Сен өзүң суранып атасың. Макул. Барып Эртеңки кел. саат 1ге чейин Дубайга барып, бир штук роза алып келишим керек экен, туугандар. Эгер алып келе албай кала турган болсом, кеттим. Мына, мен сөзүмдө турам. Азыртан аракет кылабыз, сүйлөштүк. Точно, мына караңыздар, достор, мына кол алышты. Эгерде бир күндө Дубайга учуп барып келип калбаса, мага бир роза алып келип, дал ушул автоунаа меники. Туугандар. Бир отуруп коеюнчу.